Бул аптада соц тармакта белгисиз жарандарды сабап жаткан видео каптап элдин үрөйүн учурду. Ал эми кийин ички иштер министрлиги бул принцесса Дори тагырагы бангизат саткан дүкөн деп түшүндүрдү. Ал эми бул окуя боюнча журналисттер буга чейин бир нече ирет коңгуроо кагышканын, бирок тиешелүү тараптан аракеттер жана жооптор болбогонун айтышты. Ал эми эл өкүлдөрү, тагырагы депутаттар бул боюнча эмне дейт? Өткөндө мен мындан 2 ай мурун ушул маселени палатада көтөрдүм элем. Азыр депутаттык ишмердүүлүгүмүн бирден бир бөлүгү ушул маселеге көңүл буруп атам. Себеп дегенде жабырып калган өспүрүмдөрдүн ата-энелери менен баарлаштым. Милиция кызматкерлери менен баарлаштым. Өзүм изилдөө, анализ жүргүздүм. Тилекке каршы интернет мейкиндиги пайда болгондон кийин интернет жакшылыктарды тартуулаганы менен бирге терс жактары да бар экен да. Телеграм каналдарда ушул синтетикалык наркотик бангизаттарды каалаган адам жеп-жеңил жол менен алып алганга мүмкүнчүлүк бар экен. 10-15'ten ашык телеграм каналдар бар экен. Менде бүт кагаз материалдарын берди да ата-энелер, байкуштар. Алардын кылмышкерлер тээ Колумбияда отурушу мүмкүн экен, Москвада отурушу мүмкүн экен. Биздин жанагы студент өспүрүм балдарды колдонуп закладчы кылып и өспүрүм мектеп окуучу балдары, студенттери азыр бара-бара тенденция көбөйүп, статистика көбөйүп колдонушуп атат да ошону. Анан Кыргызда жакшы сөз бар го: башталат нерсе майдадан, байкабай таны майдадам. Бара-бара ушуга көз жаздым да калтыра берсечи, мамлекет, тиешелүү органдар чоң кооптуу жагдай түзүлөт. Өсүп келе аткан муун ал тяжелый наркотиктер. Ага бир отургандан кийин уже адам баласы адан арыла албай калат да. Ошон үчүн мен ойлоп турам, баардыгыбыз мамлекет, коом, ата-энелер дагы, мугалимдер дагы өтө терең көңүл буруш керек. Жакында мен Кудайым буйруса ошо жабырып калган ата-энелер менен, ички иштер министрликтин жооптуу кызмат адамдары менен, психологтор менен, эксперттер менен топтолгон бир кантип ушуну токтотуш керек деген иш чара өткөрөлү деп атабыз. Бунун кыйынчылыгы бул кибернетикалык преступлениелер да 21-чи кылымдын жаңы кылмыштын түрлөрү. Мисалы үчүн кылмышкер кража, изнасилование, грабеж, убийство болсо аны табыш оңой. Ыкмалары, жол жоолору белгилүү. Тергөөчүлөр, укук коргоо органдары тез эле табат. А 21-чи кылымда электронные преступления, булардын жаңы жагдайлары, кээ бир укук коргоо органдары буларга даже даяр болбой калып атат. Ыкмалары, IT адистери, тиешелүү аппаратуралар жок болчу. Ошон үчүн бул замандын вызовы, чакырыгы. Ошого биз жооп бере тургандай заманбап мамлекет болуш керек дейм да. Өтө маанилүү нерсе. Жаңы муун бул биздин келечек дейм, биздин балдар. Силердин деле балдарыңар, кыздарыңар бар, биздин деле бар. Чочулата турган маселе. Ушундай принцесса дурю же башка наркогруппировкалар, булардыкы азыр схема жөнөкөй эле. Булар мессенджер аркылуу закладкаларды ушул кайерде турат деп ошону көрсөтүшөт. Жаран жөн эле кошелекко акчаны төлөйт, анан ошол закладканы көрсөткөн жерде барып ошол жерде наркотикти, бангизатты алат да. Эми чындыгында милицияга өтө оор булар менен күрөшкөнгө, себеби мессенджерде алар бүт баарын текшере албайт. Анан бир маселе, бул жерде бирөөсү маалыматты берсе укук коргоо органдарга, ошондо алар кармалат да. Чындыгында көбүнчө кармалган нарко группировкалар бул панаводки болуп атат да. Бирөөсү айтып алып же бир жерден досуна мактанып бир жерде айтып алып ошол маалымат МВДге түшүп ошондой изилдөө болот да көбүнчө. Кээ бир учурда тилекке каршы кээ бир учурда МВД өзү табат экен, бирок ал өтө аз ушундай окуялар. Ошондуктан эми бул жерде катуураак күрөш керек менимче эл аралык деңгээлде, себеби көбүнчө ошол закладкаларды койгондор булар биздин жарандар, а бирок ошол эле акчаны алгандар, тапшырманы бергендер, алар керек болсо даже Кыргызстанда отурбай эле алар Россияда же Казакстанда же түрмөдө даже отурушу мүмкүн да. Ошон үчүн бул жерде эл аралык деңгээлде чогуу иштеш керек. Анан тиги мессенджерлер менен сүйлөш керек, телеграм, ар кандай ушундай бангизат саткан жерде ошол жерге жалып түшсө алар дагы карасын, себеби эми бул туура эмес да өзү. Биз эми азыр атайын комитетке тапшырма бердик. Бул боюнча комитет өзүнүн жыйынын өткөзөт, чоң парламенттик укук алат.
анын алкагында ошол министрликтер биринчи кезекте ошол МВД жана ошондой эле билим берүү министрликтери кандай иш-чараларды жалпысынан көрүп атат жана кайсыл дагы ошол өздөрүнүн иш-чаралары бар экендигин маалымат катары алабыз дагы. Анан жөн эле маалымат катары эмес, биз өзүбүздүн чечимибизди ошол жерге камтып жалпы жыйынга да чыгарабыз дагы, биз ушул тийиштүү тапшырмаларды берели деп отурабыз да. Бул бир гана ушул Дурин жанагындай принцесса Дури деп бул бир эле атылып атпайбы, мындай нерселер көп экен. Ар кандай жолдор менен, ар кандай ушул ыкмалар менен сатылатып жүргөн. Бүгүнкү күнү мына карап көрсөк бир конфет сыяктуу эле бир сосательный конфет лизинци катары, бирок наркотик ичинде бангизат заты менен сатылат экен. Атайын азыр жаштар клей мындай жыттайт экен, анткени баягы алкоголь болсо жыттанат, тамеки жыттанат, а булар жыттанбаганга негиз болот экен дагы, ушундай нерселерди көбүрөөк кылат экен. Ал эле эмес, жана электрондуу сигареттерди кадимкидей эле уже мектептердин туалеттеринде чекет экен биздин жанагы окуучуларыбыз. Бул боюнча мен ойлойм, бир профилактика бул бир жагы болсо, экинчи жагы жоопкерчилик жагын дагы катуу караш керек деп ойлойм. Анан ошондой эле ар бир ата эне менен иштеш керек деп ойлойм. Анткени ар бир мектепте, ар бир школдо, ар бир класста керек болсо чаттар бар. Бирок ошол чаттарда бир жакшы бир видеороликтер жүргүзүлүп атабы, же ушул сыяктуу бир ата энелерге сигнал катары ушундай болот да деген эч бир информация да көргөн жокмун да. Мисалы жеке менде бир 4 кызым тең окуйт, 4-өндө тең чаттарда бир да кандай нерсе көргөн жокмун да. Ушул сыяктуу жакшы тапшырмаларды берейин деген ниетибиз бар, бул менен күрөшөбүз. Бул кечээ күнкү чыккан нерсе коомчулукка жалпы чыккан бир жагынан жакшы болду. Ушул көбү маалымат катары билип да калды да, бул эмне экенин жана кандай бизде ушундай жат көрүнүш жана кооптуу көрүнүш бар экенин азыр баардыгыбыз эске алып жана тийиштүү тапшырмалардын алкагында чоң иш чаралар көрөбүз деп турабыз. Мен ойлойм, албетте бул жерде эми баардык органдарды жакшы деп айтабыз албетте, бирок арасында дагы бар экени бул мындай эч кимге тайна катары жокко эсе көрүнүп калды да. Анткени эгер ал жактан колдоо болбосо, ал жактан бир жанындай крышевание деп коет, ошол сыяктуу бир механизмдер болбосо, алар ушундай кеңири сатып кеңири жүрө албайт эле да. Демек бул жерде дагы күч органдарынын дагы тийиши бар деп ойлойбуз. Ошого байланыштуу биз ушул жогорку кеңеш анын үстүндө турган дагы органдарга дагы тапшырма бергенге тапшырма беребиз деп турабыз да. Бул сиз айткандай буга чейин эми бул жат көрүнүш, буга күрөшүш керек эле, бирок тилекке каршы ушул нерселер болуп атканын азыр анык ачык билинип калды да. Эгер буга чейин баардыгы эле биле бербесе, мына биз жалпы ушул жогорку кеңештин депутаттары дагы бул жөнүндө мына бүгүн көрдүңүз, бир эмес, бир 5-6 депутат боюнча айтып атат, баардыгы эле көрүптүр. Демек бул жакшы бир жагынан көрүнүш, эми күрөш баштайбыз деп ойлойм. Албетте жоопкерчилик жагын дагы карашыбыз керек, ким буга чейин жооп бериш керек эле, кийин булардын баарын жокко чыгарыш керек эле жана эмне иш чараларды каралды эле дегенде дагы ошон үчүн биз комитетте карап чыгалы деп атабыз. Эмилбек мырза, принцесса Дури бул чуулгандуу окуяда кандай олуттуу чараларды көрүш керек? Негизи принцесса Дури деп мен толук кандуу мындай маалымат деле алган жокмун да. Маалыматты болгондо ушул массалык маалымат каражаттарынан алдык, бирок бүгүн коллегаларым жакшы маселе көтөрдү. Себеби дегенде бул принцесса Дури деп ар бир эле үй бүлөдө бала бар да, жаш өспүрүмдөр бар, ошолорго тийиштүү болуп калышы мүмкүн да, анын көзүн ары кылсын. Бирок ага алдын ала чаралар жүргүзүш бул деген түздөн түз ички иштер министрлигинин милдети. Ошон үчүн бүгүн тапшырма бердик, илип отчеттерин берип эмне иш чаралар жүргүзгөн. Аны менен бирге бул жеке эле ошол кылмыш болгондон кийин принцесса Дури деп ошонун баарын тараткандарды гана эмес, а мунун артында көптөгөн чоң кишилер бар да, вот ошолордун үстүнөн чара көрүш керек да. Муну аеосуз аябай катуу көрүш керек, анан жоопкерчилиги өтө чоң болуш керек. Анан биз эми мыйзам чыгаруу бийлик катары биз сунуштамаларды берип жанагыл жоопкерчилигин күчтөтүү боюнча сунуштарды беришибиз керек да. Биздин комитет сөзсүз түрдө бул нерсени көтөрөбүз. 11-инде баш прокуратуранын отчету болот экен, кийинки экинчи күнү 18-инде биз күн тартибине киргизебиз деп ойлоп атабыз. Киргизсек сөзсүз түрдө муну түпкү тегинен карап мындай элдин астында мындай публично расмий тилде айтканда жоопкерчиликке тартыш керек да мунучу. Мындан бир 2-3 эле киши жана массалык түрдө алып келип аткан ошолор. Эми кечээ күндөн баштап бул ачыкка чыккан нерсе эмес, бул мурдатан гана үстүртөн биз мен тааныштарыман же болбосо мен укук коргоо органдары үстүртөн билет болчу бул маалыматты. Анан бул жерде эч кимге деле мындай жашыруун эмес, биздин бул жаштар эле эмес, ошол сиз айткандай жогорку даражадагы адамдар деле бул
каражатты колдонуп келгенин угуп билип жүрөбүз. Бирок эми кандай чара колдонуш керек? Бул жерде эми билбейм, биринчи кезекте укук коргоо органдары, жалпы коомчулук ар тараптуу мисалы поддержка чыгыш керек. Биринчи кезекте ошол эле биздин өзүбүздүн жарандар, ошо өзүбүздүн жаштар өздөрү дагы эми өзүнүн ден соолугу үчүн, өзүнүн келечеги үчүн мындай көңүл сыртында калтырбаш керек да. Бул жерде эми укук коргоо органдарында укук коргоо органдарын мындай бир тарабы эле карала бербей, эгерде жөнөкөй жараны өзү алып, өзү ошого бир муктаж болуп аткан болсо, кандай гана жол менен болсо дагы аны табат экен да. Бул ошондой нерсе экен. Бул бир көнүк, мындай көнгөн адатка айланып, кийин эми канчалаган ооруларга бул последствиясы жакшы эмес. Менин оюмча укук коргоо органдары менен жалпы коомчулук жарандар, жарандык активисттер менен биргеликте бир топ жеңилдетсек жакшы болсо керек деп ойлойм. Биринчи кезекте мисалы мен эми өзүм колдонуп көргөн эмесмин. Кандай таасир берет, кандай болушу боюнча менин толук маалыматым жок экен ачыгын айтканда. Анан албетте мисалы ата эне билбейт да. Ата эне бир тууган билген болсо аны токтотпойбу бардыгычы. А бирок мисалы мен өзүм көргөмүн, ошондой колдонуп алган жаштарды ар кандай сөздөрдү сүйлөп, мындай ойго келбегендер сөздөрдү сүйлөп, мындай мен өзүм уккам, көргөмүн өзүм. Эми өзү башка наркотикалык затпы, кандай экенин менде толук маалыматым жок кайсы бирин колдонуп аткан боюнча. Бирок ошол жанагы колдонуп биз бир ушундай случай болуп калган, биздин жаныбызда көргөндү айтып атам да мен өзүм. Саламатсыздарбы? Туура аябай бул чоң бир көйгөй экен. Биз видеолорду, мына баарыбызга резонанстуу видеолорду көрдүк бир нече күндөн бери. Биздин эң өкүнүчтүүсү мен ойлойм бул жаштарыбыз ошол системага түшүп калган эң өкүнүчтүү да. Эми мындай так кадамдарды айтсак, булар Telegram каналдар менен жанагындай Instagram аркылуу интернет дүкөндөрү менен жана сеткен да. Анан мен ойлойм бул каналы распространения нужно пресекать да. Мисалы үчүн мына батыш өлкөлөрдө, өнүккөн өлкөлөрдө ушундай программалык системалар бар экен. Өздөрү дүкөндөрдү табып, дүкөндөрдүн физикалык, географиялык жайгашкан жерин табып, ошол эле сайттарды блок жасап коет экен. Себеби бул Telegram каналдарда аябай подписчиктер көп, жаштарыбыз отурат, бири бирине маалыматты ошол жактан алат да. Бул биринчи, анан экинчиси эми бул булар бир өзүбүздөн чыкпайт да, тыш жактан келет. Эми контролдош керек да. Бул мамлекет буга кызыктар болуш керек. Себеби биз деген биздин жаштарыбыздын, биздинки келечек муундун ден соолугун жоготтабыз. Бул буга кайдыгер болбошубуз керек. Бул үй бүлө, ата энелер, мектеп, ошондой эле кошуналар, мына баарыбыз бул жаман илдет менен күрөшүшүбүз керек да. Анан балдарыбызды, жаш балдарыбызды спортко, китеп окуганга, мындай убакытты туура пайдаланып биз балдарыбызга шарт түзүшүбүз керек. Шарт болсо анан ушундай жаман оңой акчаларга кызык азгырылбайт да. Бул менин ушундай сунуштарым. Негизи эле баңгы заттар боюнча сатылуучу боюнча менин артынан баягы журналист кезимде эле карап келген бул проблема негизи дүйнө жүзү боюнча эле бар да, башка өлкөлөрдө дагы бар. Анан кийин ар кайсы өлкөлөр колунан келишинче бул проблема менен күрөшкөнгө аракет кылып атат. Мисалга алып келсем, мен көп убагында журналист болуп жүргөндө российский журналисттерди көп көрүшүмүн. Ошол жерде деле алар бир нече ушул баңгизаттардын таралышы боюнча жана кандай таралып атканы боюнча бир нече журналисткий расследованиялар чыккан. Ошондой эле андай расследованиялар Америкада болгонун көргөм. Бул азыр ушул интернеттин жана цифровизациянын негизи өнүгүшүнө байланыштуу бул нерсе менен күрөшүш негизинен эле чындап эле оор болуп атат да. Эми баягы ачыгын эле ачыктай эле айтып кетиш керек да, анан кийин күрөшүш оор болуп атат. Бирок ошого карабастан күрөшүш керек да. Эми бул баңгизаттар саткан адамдар деле аябай ар кандай ыкмаларды табып кармалбаганга аракет кылат да, алар деле ошол менен иш алек кылышат да. Бирок бул негизинен жеке эле кыргыз улутуна эмес, дүйнө жүзүнө абдан чоң зыян келтирип аткан нерсе да. Эми күрөшүшүбүз керек, колубуздан келген аракеттин баарын жумшашыбыз керек. Албетте жакынкы маалда абдан көп ушундай кайрылууларды келе баштады. Чынын эле айтып кетейин, бир эки айдын ичинде көп келе баштады. Биринчи келгендерде биз баягы
биринчи ошондой нерселер келе баштаганда эле мен ачык айтайын, бул нерсеге көп аралашпагандыктан жакшы түшүнгөн жокмун, бирок азыркы маалда дагы башкача дагы баңгизат сыяктуу нерселер бар экен. Аларды да жана мурдуна ошол эле нафтизм сыяктуу кылып копать этип андан дагы кумар алгандар бар экен. То есть бул нерсе оказывается Кыргызстанда аябай эле мындай чоң эле проблема болуп бараткан жер кез экен азыркы маалдачы. Эми бүт күчтөрүбүздү ошону токтотуп калууга жумшаганга аракет кылабыз. Кадырман көрүүчү, сиздер Супер ТВ каналынан, ошондой эле Супер ТВ Ютуб каналынан Soul Time берүүсүнүн кезектеги чыгарылышын көрдүңүздөр. Аты жөнүм Айжан Урманбетова. Аман туруңуздар.